Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу көрүүчүлөр, Чабарман каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Урматтуу автоунаа сүйүүчүлөр, мен бүгүн Баткен шаарындагы автоунаа базарына кайрадан келдим. Сиздерге бул чыгарылышта Баткен шаарындагы сатылып жаткан унаалар боюнча маалымат берем. Арзан унааларды издеп жатсаңыздар, срочно сатылуучу унааларды издеп жатсаңыздар, дал ушул чыгарылышты акырына чейин күзөтүңүздөр. Бүгүн бул базарда өтө унаа көп. Бир четинен азыр сурап билебиз. Биринчи сиздерге мына ушул Лабо автоунаасыны көрсөтүүдөн баштайбыз. Мынакей, көк түстө жакшынакай Лабо автоунаасы бул базарга келиптир. Элдин баары көрүп атышат. Лабо кимден болду экен Лабо? Канча деп атыптыр? 300 000. 300 000 сом дейби? Жылы канча экен жылы? 2001. Жылы 2001, а? Мына жылы 2001, 0,8 объем, 300 000 сом сурап жатат. Бензинби же газбы? Бензин, а? Телефон айтып коюңуздарчы, ээси ким экен? Канча айтып коюң? Телефонду айтың, телефонду. 79 менен 15 05 75. 779 15 05 75, ушул номер аркылуу сүйлөшүңүздөр, 300 000 сом дейт. Кем болот да жакшы клиент чыксак, а? А, мына ичинде тар. Музыканы өчүрүп коюң анда. Салондору. Салон өтө жасаптыр, азыр көрсөтөбүз. Охо! Кызууга окшойсо ыраазы жасапсыз, а? Менге жарашат, а? Мына туугандар, караңыздар, потолокторун караңыздар. Ашазан жасаган. Механика, коробка өтө жакшы, абалы жакшы караптыр, нарашкасы бар. Дөңгөлөктөрү дагы жакшы экен, туугандар, караңыздар. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, кем болот. Так, бул жерде жаштардын сүйгөн унаасы BMW автоунаасы чыгыптыр. Кечээ өзүңүздөр билесиздер, жакында Ош шаарында болгон автогонкада БМВлар өтө өзүнүн активдүүлүгүн көрсөттү. БМВга кызыккандар, мына туугандар, 520 салон бир көрөлүчү. Салам алейкум. Шеф, кандайсыз? Так, кен, колду бериң, көрүшүп коелу. BMW коробка механика. Жакшы экен унаа, жакшы каралыптыр, а? Салон дагы таза экен, люк бар. Жылы канча, шеф? Жылы 95, а, объем? Объем 2. 2 объем, а? 2 объем, жылы 95 дейт. 95 эмес, 91. А, 91би? Жылы 91 экен, туугандар. Кечиресиздер. Так. Баасын канча сурап атасыз? 170, 150ге берем. 170 деп жатасыз, окончательно 150ге берип коесуз, а? Жакшы клиент болсо, наличка болсо берип коесуз, а? Чириги жок, таза машина. Так, телефонду айтыңчы. Телефон номер азыр. Мына туугандар, көрүңүздөр, жакшы экен BMW, жакшы карап тур. 150 000 шытыр санаса берип берем дейт. Так, 507, 40 82 91. Ушул номерге байланышса, туугандар. БМВга кызыккандар, механика, коробка, кып-кызыл түстө. Өтө жакшы унаа экен. Тартабыз аке азыр, бир четтен да. Так, мобул жерде серво турат, ээси бар экен, а? Серво кимден болду, серво? Так, азыр ээси жок экен. Бул жерде Volkswagen Golf автоунаасы жок. Жүрүп турат, туугандар. Туугандар, бир көрүп алайлы, а? Унаа жакшы эле абалда экен. Так, коробка механика. Салон дагы жакшы эле. Машина жылы канча экен, жылы? Жылы канча алгансыз экен? 92. Жылы 92, а? Бир сегиз? Бир төрт объем. Бир төрт объем ба? Объем бир төрт, жылы 92 экен. Баасы канча? 100 кеми бар деп атат. 100 кеми бар, а? Телефонду айтың эми, телефонду. 0779. 779. 30 50 15. 30 50 15, а? Кем болот, а? Мына. Сүйлөшүңүздөр. Так, мына жерде Nissan автоунаасы турат. Универсал кузовто. Так, жылы 2001 экен, туугандар. 1.8 объем, экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Баасы канча экен? Кимден болду Nissan? Сизденби? Салам алейкум. Кандайсыз? Жакшысызбы? Салонду көрөлүчү. Мына салону, туугандар. Коробка механика. Салон дагы жакшы эле. Электропакет. Баасы канча сурап атасыз, баасы? 220 деп атам. 220. 200ге берем. Ток этерем. Ток этер жери 200, а? 200ге бересиз, а? Мына. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. 200 миң таза болсо берип коем дейт. Матизди дагы бир көрөлүчү, Матиз 2. Алдына ачып коюп тур капотту. Сыртқы балы жакшы эле. Матиз кимден болду? Жок экен. Ээси жок экен. Жок. Коробка механика. Маалымат кагазды да калтырбаптыр, а? Канча сурап аптыр, а? Ээси жок экен. Улантабыз. Машина көп, туугандар. Бүгүн 23 октябрь. Күнгө ишемби. Ол жерде дагы бир лабо турат. Лабо сүйүүчүлөргө жана көгүнү көрсөттүк эле, мына агыны көрсөтөбүз. Нарашкасы бар экен. Орто абалда. Салам алейкум. Шеф, кандайсыз? Сизди тарткан жокмун, сизди. Мына машинаңызды тарттым. Машинаны тарт. Сизди тартпайм. Жылы канча? 98. Жылы 98, э? Самобилка кылып. Баасы канча сурап атасыз? 200 деп атам. 200, а? Кем болобу? Жок, болушу деп атам. Болушу 200 миңби? Телефонду айтыңчы. 779. 779. 26. 63 12. 26 63 12, а? Так, сүйлөшүңүздөр. Бензин, а? Бензин. Бензин менен. 200 миң болушу дейт. Так. Матиз кимден болду, Матиз? Ээси жок. Ээси бар унааларды тартабыз, туугандар. Бул жакта бир сапог турат. Так, Мерседес сапог издегендерге жүк ташыганга өтө жакшы унаа да. Жүргүнчү ташыганга, жүк ташыганга жакшы экен. Мынакей. Артында бир көрүп коелу. Сиденьяларды алып таштап, жүккө даяр экен, туугандар, караңыздар. Ассаламу алейкум. Шеф, кандайсыз? Кандай экен? Жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Тынч, Кудайга шүгүр. Салам алейкум. Кандай, жакшысызбы? Иштеп атасыңарбы? Жылы канча болду Мерседес? 90-жылкы экен. Жылы 90, а? Объем? Объем 3 куб, 5. 3 куб, 6 цилиндр болуп калат, а? 5тен 6. 6 цилиндр болуп калат. Дизельный. Дизель да бул. Баасын канча деп атасыз? 200 миң деп атам. 200 миң кем болобу? Ток көтөр жерин айтыңызчы. Токото жери ушу. Ой, жакшы да өзү дейсизби? 190 болуп калат, а? Жакшы. Телефонду айтың. Базар бүттү белен? 0773 92 72 98. 92 72 98. Не алды? Техникалык абалы жакшы элеби? Бар жогу жакшы экен. Көп жерден оңдоп чыгам мен муну. Даярдап ишке. Вложение кылбайт. Жок, вложение аккумулятор коюш керек болду. Болду. Кышка сөзсүз эми аккумулятор, э? Болсо коюп берем. Жакшы, мына. Дөңгөлөктөр эле жакшы экен, сапоттун, туугандар. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. 200 миң, ток көтөр жери 190 миң сомго берем дейт. Туугандар, мына жерде Матиз турат. Матиз 2 күмүш түстө малолитражка автоунааларга кызыккандар. Салам алейкум. Тарта берели, а, туугандар. Абалы жакшы экен. Баткен номери. Салонун көрөлүчү. Коробка механика экен. Кондиционер жок. А, Матиз жылы канча болду? 2002. Жылы 2002, а? Жылы 2002, 08 объем бу? 08 би? 08, а? Баасы канча сурап? 210 000 сурап атабыз. 210 миң, а? Телефонду айтыңчы. 778 менен. 778. 00. 00. 44. 44. 92. 00 44 92. Туугандар, ушул номер аркылуу байланышасыздар. Түшөсүздөр, кем болобу? Жакшы клиент болсо чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Матизге кызыккандар, 210 миң сом дейт. Спринтер кимден болду экен, спринтер? Сизденби? Мына спринтер. Бул грузопассажирби? Грузопассажирный экен, а? Односкатный. Мына. Грузопассажирный, односкат Mercedes Sprinter автоунаасы. Жети орундуу дейт. Азыр бир көрөбүз салонундагы. Мына, туугандар. Салон жакшы экен. Бул жакта төрт орун, алдыда үч орун бар экен. Жети орундуу. Мына. Жылы канча, шеф? 95. Жылы 95, а? Объем канча? 2,9. Объем 2,9. Жыл 95, 2,9, TD мотор болуп калат. TD мотор болуп калат, э? Баасы канча туруп атасыз? 400 000 кеми. 400 миң кем болот, а? Телефонду айтыңчы. 400 000 кеми болот. Телефонду, телефон. 79 менен 0779. 779. 49 50 90. 49 50 90, а? Жакшы эле түшүп бересиз да, э? Мына, туугандар, спринтер издегендер. Ушул номер аркылуу байланышасыздар, көрөсүздөр. Мына жерде портер мына турат. Азыр портерге өтө портер авторитет болуп кетти, себеби дегенде өтө кымбат, нарашкасы бар экен, абалы жакшы эле. Салону артында спальни бар. Мынакей салон. Салон дагы жакшы эле. Портер жылы канча, кимден болду? Жылы 97? Жылы 97. 2,5. 2,5. 2,5, а? Жылы 97. Баасы канча? Баасы 500 деп атам. 500 сурап жатасыз, а? Мына. 500 миң сом сурап жатат. Мына ушул телефон аркылуу сүйлөшсөңүздөр болот. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Кем болобу? Болот. Вариант жолдор барбы башка? Жок, вариантка болбойт. Наличка сатасыз, а? Наличка сатам. Жакшы. Жакшы сатып алың. Урматтуу көрүүчүлөр, портердин баасы ушундай. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, көрүңүздөр. Баткен шаарында дагы негизи автоунаалар жакшы эле сатылып жаткан учур азыркы учурда. Баткенге келсеңиздер, дал ушул Баткен шаарындагы автоунаа базарына дагы келип, машиналарды көрсөңүздөр болот. Машина алыңыздар, сатыңыздар. Ар дайым биздин канал менен бирге болуңуздар. Көрүшкөнчө, туугандар, мен жыйынтыктайм. Элибизде тынччылык, токчулук, жакшылык, молчулук болсун.